Assalamu alaikum Oşkovardın görүүчүлөрү, биздин катталуучулар жана ошондой эле жылкы сүйүүчүлөр, саяпкер чабандестер. Биз бүгүн ноокаттабыз. Ноокаттан чыгарылышыбызды улантабыз. Бул чыгарылышта өзүңүздөр көрүп турган ушул ат жакшы саяпкер абалардын колунан сатылат экен. Улагын көрүп жүрөбүз. Зароо маалыматты берет туугандар, бизден алыстабаңыздар. Зароо, ассаламу алейкум. Алейкум ассалам. Кандайсыз? Ден соолугуңуз жакшыбы? Иштериңиз жакшыбы? Жакшы. Атты сатууга койдуңуз буйруса. Эми бул атты биз да улактарда көрүп жүрөбүз. Ноокаттын таанымал аттарынын бири, мен айтсам эми болуп калат. Сиз өзүңүз кичине маалыматты берсеңиз. Чапкан у жактан Көкбел, бияктан ушул Хайрагач, Байрагач чечен палвандар чабат. Сорундарга жарап, атыңыз намыска жарап жүргөнүн көрүп жүрөбүз улактарда. Эми бир улакка барганда Кудай кааласа курук кайтпайт бул. Курук кайтпайт, курук бол кайтпайт. Опарган. Көкбелдеги Руслан палван чабат. Көтөрмөдөгү Дайыр палван. Дайыр палван да чабабы? Ошолда чабып. Не катты буруп койсоң эми дене мүчөлөрүн көрсөтөлү. Мына оом өзү тактаган. Жакшы. Өзүңүз таптап, өзүңүз суутуп карайсыз, Ушул кышка келгенде палвандарга бересиз. палвандарга беребиз анан. Эми аттын жашынан баштайлычы. Бул жашыны канча болду бул жашы? Жашы жазга 10го чыгат да. 10го? Жазга 10. Жазга 10. Мына жашын эле айткан да, асыйга эмес. 10 жаш жазга. Роса чучугу толуп, күчкө толгон убак экен да аттын, Акыл эсин таап калган маалда. Улакты өзү издеп барчу убагы дең азыр. 4 казыгы таза, мындай туяктары. Таза, буттары таза. Жоо аркасында бир неме келаде дебеленген. Ошондо кичине немеси бар. Наранда бар экен. Бакса базар неме болбойт, бир мүдүрүлбөйт. Мүдүрүлүп бич, ден соолугуна зыяны жок тең булардын, Ден соолугуна жакшы. Өзүбүздүн кыргыз жылкысы эле Карабайыр. Кыргыз Карабайыр да. Карабайыр. Бою жапыс мындай суага экен, узундугу узун. Кыргыздын Карабайыр ушул. Кыргыз аттары. Кашкалардын. Эми улактары палвандар чабып жүрөт, ат сорундарга таштап атабы, ошолорун да айтып койсоңуз. Сорундарга ташап, мына Көкбелдеги Руслан палван барганда эми ой алды тай болуп курук кайтпайт да. Улактан курук кайтпайт. Анан кийин ушул былтыр шумалдарда 5-5 чабылган ноокаттын районунун атынан Ноокат курама командасы. Ипподромдо болду, унун Баткенге барды. Баткенде ушул 5-5 чапкандар барды тааныйт. Актымышык деген кличкасы бар немеде 5-5те. 5-5те Актымшык деп коет. Анан Аламан улакта жөн Кашкат дешип коет. Аламан улакта Кашкат. 5-5 команда лигада чабылганда Актымшык. Бул улак Чечтебөлүк Курсан деген палван бала чабыккан. Улак тандабайт экен да ата. 5-5 Аламан улак кете берет. Ушул улакчынын немесин көңүлүндөн билип турат да. Любой улакчы палван менен сразу эле келишип кетет ат тең. Мындай колго жобуш элеби? Бул колго кечине ана 2де окуган неберем карап ошол карай берет. Мени ишке салганда ошону минип алып. Жебичи жакшы. Иштеги жакшы. Мынакей көрүңүздөр ат. Балдардын арасында сорбок тагынан өтүп жем тура берет. Мүнөзү оор дең баягындай. Улакта башка? Улакта бөлөк болуп. Өзгөрөт. Улак ачканда ушул ат жеткирбейт да. Кириштери да катуу кирип чыгабы жыйынга? Өзү таги Кичилайдан алганмын. Кичилайдын аты. Ошо Кичилайдагылардан сураса дагы бардыгы айтышат. Азыр мына райондо эми улакта калбайт экен да, Ноокат районунда. Бу жерде калбайт. Бою 60ка жетпейт экен, 60ка жетпейт. 1.52, 1.53. Карабайыр өзү 55ке чейин болот дем. Жапыз болуп бою. Таза Карабайырлар. Бул ушул таза Карабайырдан. Күлүктүгү кандай аттын? Күлүктүгү улак ачканда ушу ат жеткирбейт да, ушу ушкундап. Эми күлүктүгүнү көрөйлөн да, бияка кайрыйсыңбы кичине поворотторун көрсөтчүкөм эми. Көрсөтө бер. Бул небереңиз канчада окуйт эми? Мүкөңүздүн баласы? Бул 8 окуйт. 8де, 8 классында окуйт. Ушулар
qarayt. Şular qaratmary beri garaşynda mı jüre beredi. Mına. Tartıp ve ket qarat. Tez eken de ha. Tartıp çavuş kirek eken de. Tartıp çapasam ner taraqta buga Aha. kergi uzun yer boş kirek, kengiri yer. Ne, жылы olap kaç canım mınday hemen alıp durup külüktügünü. Mına жылы olaryň görüňizler. Şine uşul jerden burolaryň görsetseň attım burolaryny. Evet. Şuna polvon. Bunu menen koşulup daha bir kulun çıkat dediňiz he? Daha bir kulum var. Jakşı öspirim kulum, onu da en çıkılıp çoğun Belki ikinci jagına daha burup koyç. Boldu. At uyat kılbayt deň. Atty hem siz özüňiz ülkeleriňizdagy at tanımaly ele palmanlaryň biri Nokatda atty tekşerip çabuk berip alabız dese bolab. Garantiya. Çabuk ulakta çabuk berip akça sanasa bolat. Tak ulak bolab, torpa ulak bolab. Kanday ulak bolsa salıp görebiret attan akçasyny aýtdy. Toktat emikam, alıp kel atty. Eme attın bahasyny kança koýasy bahasyny? Bahasyny hem böyle jogary kılbaýyz, bul özü. Araba erkişinde atlardan değil mi? Çoğunlarını neme kılbaýyz. 300 deýiz emi? 300 000 som. 300 000 som öyle ha. Dollar, fonlar desek. Düşünbeýiz. Esetlerdi bilbeýiz. 300 000 som dep aýtyldy. Mına tulganlar gördüňizler atty. Ekranda görüp turgan nomerler menen baýlansaňızlar bolat tuğanlar. Bizden alыстабаңыздар, ekinci nomerde kulun çıgat emi. Emi bul kulundu da satıga koyupsuz da. Bul kulundu dağı. Bunlar жазkı kulunlar değil mi bunlar? Жазkı kulunlar. Özünüz nele kulun mu bu? Öşü yok, bazardan alganbız. Alıngan mı? Hadistegi nemege törgüle degen dep, bunarga putu kara, muna 3 putu ak, ya kaşkası var dep, Peygamberimiz aytgan hadiske törgüle degen dep alganbız da. Yemni algan adam bolsa da Hadiske laýyktap deň mınday. 2-3 tuyak ak, mınday kaşkası da var eken, arkalyny görüňizler. Bul emi parodasy kanday bolup kalat? Parodasy emi Özüňiz nele kırgız nemesi dep alganbız. Munda uzun kulaktary jakşı eken dep bazarda jakşı görüp kalıp aldyk ele. Mına kawak kaşı, kulak kökrekleri, tuyaktary, töt gazygy taza. Ne bastyryp koýasy? Gözleri oynap turat. Jakşı mal bolat dep algan ekesiz da birisi. Limon alganbız da. Mineke görüňüzler, kulun izlegenlerge mına kulun menen çygyp atat. Kulun menen de alsaňızlar bolat. Bakalaryňlar. Hem bul bolgony kulun eken, kıskaça malumatty жеткиребиz. Boyu kança çykdyday bu kulunun? Boyu kança? 30'lar yukarı çıksa gerek. 35'in tegereginde. Ençi bap kulun eken, mına 3 tuyak ak. Turbasa gerek. Yeme bu kulunun bahasyny kança koýasy? Bular ertege köpke çygyna kalgan bolsa gözü görünüp uzun at bolup kalgıday da. Bunu emi 60-65 deýiz da. Anan dağı kızıkkanlar olsa dağı süleşeberemiz. Süleşiler bolat, nomerlerge çalsa deň. Nomerlerge çalsa. Yeme nomerleriňizdi aýtyp ötseňiz, kaýsyl nomerler menen baýlanışat? WhatsApp nomerleriňizi aýtsaňyz. Erkin nomerdi aýtabız 77 menen. +996 777 menen 25 78 55. 25 78 55. Bu bir WhatsApp. Bir WhatsApp. 0777 menen. 0777 menen 77 00 95 menen. Bu ikinci WhatsApp. İkinci WhatsApp. Ekөөdө teň WhatsApp bar ha. WhatsApp nomerleri menen baýlanışaberasizler. Biz çıgalışybızdy jyýyntyktayız. Mına Sayapkerden boldu bul çıgalışlar. Jakşı ençige kulun je ulaka tamay at izlegenler baýlanışaberasizler. Like basıp bölüşüp koýuňuzlar.